мына ушул 39 жылы мына Карл Рэмборд АКШ-да Калифорния Vitamins компаниясын ачат. Ага чейин ал Кытайда бир граждандык жарандык согушка туура келип калып түрмөгө отуруп калат. Ошого попал болуп калат. Анан түрмөдө жүргөндө караса көпчүлүгү витамин жетишпей кыйналып ооруларга чалдыгып, тиши түшүп калып жана башка проблемалар болот. Анан ошол проблемаларды көрүп жүрүп, анан ал химик болгондуктан темир жана башкалары кальций жана башкалары жетишпей атканын түшүнүп, ал ар кандай чөп чарларды бирөө аркылуу алдырып отуруп жана темирди алып отуруп ошол темирдин майдалап талкалап чөптөрдү да майдалап талкалап ошентип өзү жей баштайт. Анан айлана чөйрөсүндөгүлөр да кызыкканнан эмне жеп атасың дегенге кызыкканнан ошол тамагына кошуп жей баштайт, аларга да бере баштайт. Анан ушул жегендер өзү бир керек да ошол түрмөдөн чыккача көп ооруларга чалдыгышпайт. Анан ошентип алга чыгып БАД же болбосо биологически активный добавки пища деген ошентип ойлоп табылат. Анан ал ушул витаминдерди даярдап жасоочу 39 жылы АКШга кайра өзүнүн борборуна өзүнүн мекенине келгенде ал Калифорния Vitamins компаниясы ачат дагы. Алгачкы жолу мына тармактык маркетинг моделин ойлоп табат. Кардар жарыя кылган үчүн, кардар өзү колдонуп көрүп жактырып бирөөгө айткан үчүн сыйлык акы убада берет. Жана айтат, сага жактуу деп сурайт кардарларына. Ооба, жакты, мага аябай ден соолугума көп пайдасы тийип атат. Мен мурукудай тишим ороо калды жана башка болбой калды, чачым түшпөй калды, тырмагым түшпөй калды дегенде, эми ушул өзүңдүн ой пикириңди сен башка кардарларга айтсаң, ал кардарлар кызыгып калчу болсо, мен сага сыйлык акы берем деп ушентип алгачкы тармактык маркетинг рекламасы, маркетинги пайда болот. Маркетингдин бир түрү салттуу маркетинг бар дедик, тармактык маркетинг бар дедик. Тармактык маркетингде кардардын жарыясы үчүн, ыраазы болгон кардардын жарыясы үчүн сыйлык акы берилет. Мына ошол модель ойлоп табылат. 39 жылы Рич кечиресиздер, 39 жылы эмес, адашып бул жерде адашып болуп калыптыр. 1957 жылы Рич Тобос жана Жейван Эндел ушул Калифорния Vitamins-те иштеп жүргөн соода түз сатуу аркылуу сатылган да, кардарларга түз сатуу жана кардарлар жарыя жасаган деген себебин сатылган. Анан бул жерде одноуровневый маркетинг болгон. Одноуровневый дегенибиз бул кардар таап келген үчүн гана төлөнгөн. Жанагы бизде кээ бир алымдар айтып атпайбы, биринчи экинчи адамдын соодасынан акча түшсө, анда акы түшсө, анда бул адал деп атат. Ошол модель одноуровневый маркетинг ушул мына Калифорния Vitamins-те болгон. Ошол моделди иштеп жүргөн Рич Дэвос жана Жейван Эндел жаңыча түрүн ойлоп табышат, көп тармактуу маркетингди табышат. Алар кардар кардарды алып келсе гана эмес, кардар кардарды алып келип, ал кардар башканы алып келсе дагы, жогорудагы үйрөтүп койгон кардарга да түшө турган формада маркетингди түзүп чыгышат. Эмне кезде ушундай формада кылсак, бул бизнес эч качан токтобойт, ал кеңейип кете берет, жаңы шаарларга ашылып кете берет экен деп түшүнөт дагы. Алгачкы American Way, Американын жолу деген MWay компаниясы ачат. Алгачкы көп тармактуу маркетинг план пайда болот жана алгачкы тармактык маркетинг компаниясы пайда болот. Азыркы моделдеги, албетте Калифорния Vitamins бул биринчи компания десек болот, MWay экинчи компания десек болот, бирок MWay дал көп тармактуу компания болуп калат. Ал эми Калифорния Vitamins бул түз сатууга окшоп кетет. Тармактык маркетинг, чала тармактык маркетинг деп койсок болот. Азыркы түшүнүктө чала тармактык. Эмне дегенде, тармактык маркетинг дегенде биз эмнени элестетебиз? Көп тармак, адамдар бири бирин чакырып келе жатат, ошонун эсебинен кардарлар көбөйүп кете жатат деген моделде мына ушул эки адам ачып чыккан. Андан кийин ал компания акырындык менен ийгиликке жетип отуруп, бирок статистиканы көрчү болсоңуз, кээ бир компаниялар айтышат, сен башында болуп калышың керек, коркуй дешет жана башка дешет. Бирок MWay компаниясы 17 жыл соодасы орунда турат. 17-нчи жылы өтө катуу соодасы өсүп кетет, көрүнөт, э? Ошон үчүн башында болуш керекпи, болбош керекпи, бул чоң суроо. 63-чү жылы мына ушул MWay компаниясынын ийгиликтерин көрүп, ушул сыяктуу компаниялар 60-чы жылдары жадырап жайнап көбөйө баштайт. 63-чү жылы Mary Kay Ash аттуу айым көп жылдар бою түз сатуу компаниясында косметика менен иштеп жүргөн айым тармактык маркетинг компаниясы ачат. Ал түз сатуу компаниясы эмес, түз сатуу плюс тармактык маркетинг, эки модель. MWay-дагы түз сатуу жана тармактык маркетинг моделинде бизнес ачат. Анткени дегенде ал жерде сатуу иши да бар, түз сатуу. 1967 жылы Роберт жана анын агасы бар эле, бул жакта жазылбай калыптыр, Йонас Афхекниктер. Роберт жана Йонас экен ага. Ага эни эркектер Роберт жана Йонас Афхекниктер Арифлейм компаниясынын косметика боюнча косметикасын ачат, компаниясын ачат. Азыркы күндө мына көп жыл болуп калды, адашпасам ошондо 50 жылдан ашыгыраак болуп калды бул компания. Ал эми MWay компаниясы болсо, адашпасам 57 жыл ачылса, демек 60 жылдан ашык болду, 65 жыл болуп калды ошондо. 1969 жылы Natura Cosmetics аттуу чоң, азыркы күндө
чоң компаниялар бири АКШ-лат, АКШ-да. Мына көрөт астар, көпчүлүк тармактык маркет компанияларынын борбору АКШ экен. Мына АКШ-да ушул бизнести ойлоп алган, ушул АКШ-да катуу тараган алачы. Азыркы учурда дагы дүйнөлүк чоң компаниялардын көпчүлүгү АКШ-дан чыккан. 1980-жылы Гербалайф компаниясы мына Марк Хьюз аттуу жаш ишкер ашкан, азыркы күндө дүйнөлүк деңгээлдеги атактуу компаниялардын бири жана топ 100ге кирет бул компаниялар. Ушул мен айтып кеткен компаниялардын дээрлик баары топ 100 тизмеде жүрөт. Ал эми биз иштешип аткан компаниялар билесиздер, топ 100 тизмеде жүрөт. Алдыңкы орундарда. Так, эми 1975-жылы АКШ-да соода палатасы Amway бул мошенник компания, бул каржы пирамидасы экен деген кооптонуу менен сот иши башталат. АКШ-да соода палатасы бар, ал мошенниктерге каршы күрөшүп турат. Ошол соода палатасы Amway-ди сотко берет. Amway негизинен ошол мезгилде 1970-80-жылдары, 60-жылдары деле каржы пирамидалар көп болгон. Жана 70-80-жылдары өзгөчө катуу күч алат, анткенде франшиза өнүгө баштады, тармактык маркетинг элге таанымал боло баштады. Ошол АКШ-да анан албетте ошого окшогон, ошонун подделкасы болгон каржы пирамидасы да өтө атактуу болуп катуу өнүгөт. Элди көпчүлүгү жапырылып каржы пирамидасына келип алданып, албетте сотко эмен кайрылып, арыз жазышып, ошентип сот разборкалар иштер көп болот. Анткени дегенде, мисалы үчүн Глен Торнер деген каржы пирамидасында $5,000 менен ишин баштап, 5 жылда болгону 5 жылда $300 миллион айландырып алган. Эмнеге дегенде элдин акчасын убада берип, билесиздер. Каржы пирамидасы менен тармактык маркетингдин айырмасын билсеңиздер керек, көпчүлүгүңөр кокус билбей калсаңыздар, кыскача айтып кетсек, каржы пирамидасы элдин акчасын топтоо менен алек, жана эл адам келгенде ал ошол каржы пирамидасына катталуу үчүн ал акча берет. Колуна эч нерсе албайт. Эч бир кызмат албайт, инвестиция кызматын албайт, товар албайт, эч кандай кызмат албайт, адвокаттык кызматын албайт, ал болгону убада алат. Ошону каржы пирамидасы деп коет, ал эми тармактык маркетингде колуна кандайдыр бир кызмат же болбосо кандайдыр бир акча товар алат, кандай бир продукция алат. Ал эми каржы пирамидада болгону убада алат. Келечекте качандыр бир убакта акчаң көбөйүп кетет, же болбосо келечекте качандыр бир убакта батирея аласың, же болбосо качандыр бир убакта дагы бирдеме арзандатуу менен чет өлкөгө саякат аласың дешет. Мына каржы пирамидалары ушундай болот. Каржы пирамидалардын жашыруун формасы бар жана классикалык формасы бар. Ошол мезгилде бул боюнча мына сот мыйзам юрисдикцияда же юридика илиминде, юрист илиминде бул боюнча маалымат аз болгондуктан мына ушул сот иштери болгон. Анан 4 жыл соттошот Amway компаниясы. Анан ошонун негизинде алгачкы жолу тармактык маркетинг мына мыйзамдуу экен деп табылат. Эмнеге дегенде соода палатасында бул боюнча түшүнүк пайда болот. Каржы пирамидасы менен тармактык маркетингди ошодон бери соода палатасы азыркы күнгө чейин айырмалап билип калышты жана андан кийин биз чоң жана сот иштерин эч укпадык. Эмнеге дегенде соода палатасы акыры түшүндү. Тармактык маркетинг бул мыйзамдуу бизнес, каржы пирамидасы бул мыйзамсыз. Ал эми жашыруун кайжы каржы пирамидасы бул дагы мыйзамсыз деп табылып ошондон бери дээрлик баардык каржы пирамидалардын соода палатасы сот иш аркылуу жаап келет. Ал эми тармактык маркетинг компанияларын жаап аткан жок. Procter & Gamble компаниясы бир убакта ошол 70-жылдары, 80-жылдары адашпасам соодасы азайгандыктан согуш жарыялап сот ишине баштайт, ага сот Amway компаниясы сотко берет. Бирок сотко берип утулат. Көрдүңүздөрбү? Дагы да мына далилдүү айтсак болот. Кимдир бирөө бул мыйзамсыз. Чет өлкөлөрдө кээде угат элем, бул бизде эле өнүккөн, чет өлкөдө муну эч ким токотпойт, бул мыйзамсыз бизнес деген сөздөрдү уккам. Мына Америкада болуп атат, мыйзамдуу. Бул албетте сабатсыздыктан, билимсиздиктен ушундай сөздөр айтылат, Так, ооба, көргөнсүз өтө кино, кызык киносу бар. Ооба, Wolf of Wall Street өтө кызыктуу кино, ошону жазыпсыз, Албетте сонун көпчүлүк адам биздин тармактык маркетинг иштеп аткандарга мен бул кинону сунуш кылат элем, сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыздар. Бирок ал жерде мыйзамсыз иштер жөнүндө айтылган, албетте кино кызык болушу үчүн ошол чыныгы окуядан тартылган ал. Кино кызык болуш үчүн албетте мындай моменттер керек, Бирок ошентип түзмө-түз саткандардын баары мошенниктерге кошулбайм, арасында мошенниктер да бар. Мошенник эмес, туура иштеген компаниялар да бар, Ошондой. Бул жана телефон чалгандардын баары тең эле мошенник эмес дегендей, Так, азыркы учурда эми бүгүнкү күндө тармактык маркетинг бул мыйзамдуу, франшиза окшоп жөнөкөй, бирок популярдуу бизнес модель, Элдин көбү бул моделди билишет, канчалык адамдар, миллиондук адамдар ушул тармак аркылуу нан таба атышат. Мына атактуу дүйнөлүк деңгээлде атактуу компаниялардын жана СНГ мамлекеттеринде ачылып
Россия мемлекеттерінде, Россия сияқты мемлекеттерде, СНГ мемлекеттерінде ашылып, дүниелік деңгейде, жоқ болса СНГ мемлекеттерінің арасында атақты фирмалардың тізмесі. Дүниелік деңгейде Америка батыстан шығып ашылып, дүниелік деңгейге шыққан компаниялар: Amway, Avon, Арифлейм, Гербалайф, Цептер, Нускин, Туперве, Ньювейс, жана башка көп деген мына Шекли, Фолайф, Санрайз, LR, Амбит Энерджи, жана баса LR баса Европада чоң лидерлердин бири тармак. Маркетинг компанияларынын биринде мисалы үчүн кимдир бул Европада бул жок деч болсо, LR деген компания бар. Номер 1 тармактык маркетинг компанияларынын ичинде Европада атактуу компаниялардын бири. Amber Energy, Genius, Vilagi жана башка толтура компаниялар бар дүйнөлүк деңгээлге чыккан, э. Эми Россиядан чыгып, СНГ мамлекеттерден чыгып, бирок дүйнөлүк деңгээлде дагы атактуу болгон, же болбосо болуп келе жаткан компаниялардын бири мына Fabelix, Sabirin, Wellness, Tiande, Siel, Coral Club, Artlife, Tintorium, NL International, Greenway, Argo, Glorion, Mira, Vision, Vitamax, Batel жана башка көптөгөн компаниялар бар. Мунун баарын айтып отурсак, бул жер тизме узарып-узарып кечке айтабыз. Компаниялардын дүйнөлүк деңгээлге чыккан атактуу күчтүү компаниялардын саны аябай көп.